Жараткан бизге дүйнөдөгү эң бийик ырыскыны акыл эс берген. Көктүн ырыскысын биз кандайча пайдаланар экенбиз, адамдардын тарыхы ушуга жараша болот. Адамдын жашоо маңызы өз рухун жетилтип олтуруу. Дүйнөдө мындан бийик максат жок. Буга сен каршы болбосуң, Римдин өкүл акими. Рухтун туу чокусуна жеткирер түгөнгүс тепкичтерди күн санап бир тепкичтен өйдөлөсөң дагы умтулуп чыга беришиң керек. Акыл эстүү жашоонун сулуулугу ушунда. Адамга баарынан кыйыны күн сайын адам болуу. Андыктан аким, алиги сен ишенбеген күн канчалык узак күтүш адамдардын өзүнөн. Айтматовду окуйм.